Баардыгыңыздарга салам! Мен азыр Глобус гипермаркетине келдим. Лион бут кийимдер бөлүмү ачылыптыр. Азыр 20% акция болуп атабы? Ооба, 20% скидкасы бар баардык обувьтарга. Бул жакта бизде кожезаменитель болот, винилекс болуп бөлүнөт. Прессованная кожа эмес, чисто кожезаменитель. Чисто кожа заменитель. Эко кожа деп айтылат. Баардыгына 20% скидка бар, неприятный запах чыкпайт и качествосу да жакшы. Производство Турция. Турцияныкы. Ушулар канча сом? Например, скидкасы менен 2500, өзүнүн баасы 2530, 2530, 20% скидкасы менен 2025 сом болуп калат. Жакшы, арзан экен. Кайсы фирманыкы? Севги дейт э? Севги. Булар женский туфлилер экен. Муну туфлилер дагы аябай удобный экен. Кожаный обувьтар 41, 40-размерден 41-размерге чейин, великан обувьтар. Например, буту чоң обувь, буту чоң адамдар обувь табышы кыйын болот. Бизде, например, 40, 41ди тапса болот. Турецкий размер большой мерка болуп жүрөт. Буларга дагы 20% скидка бар. Мисалы, мына? Азыркы убакта, например, если бизде азыр акция жүрүп жатат, 4830 сом, 20% скидкасы менен 3865 сом болот. Если бонусный картасы бар болсо, дополнительно 10% скидкасы болот. Бонусный карта ачкысы келсе, биз жөн гана ачып беребиз, дополнительно 10% скидка кылып беребиз. 10% скидка. Мына обувьтардын баасы баардыгы эле ушундай да, мына? Баардыгы эле баасы 3000 канчадан? жазылган. 4830 экен. 4830, скидкасы менен арзан эле болуп калат, 3865 сом. Если дополнительно 10% скидка кыла турган болсок, 3475 сом болуп Аябай калат. жакшы экен. Мына мокасина дейм, балетки. Балетки. 3380 сомдон экен э? Да, 3380 сом. Булардын фирмасы бирдей и кожасы аябай жакшы, сыпаттуу. Бизде, например, халал деп айтылат. Например, көбүнчө кожа чочконун терисинен жасалбайт, бизде андай нерсе жок, только халал. Баардыгы, например, койдун Койдун, или уйдун уйдун терисинен жасалат экен да. жасалат. Мыналарды дагы тартып алайынчы. Булардын баасы кандай? Кожа эмес да булар? Булар кожезаменители. Кожезаменитель. Фирма Топуз, тоже производство Турция. Топуз деген фирма, эко кожа экен да булар. 2550, 20% скидкасы менен 2040 сом болуп калат. Булардын дагы баасы ар кандай. Севги деген фирманыкы экен э бул? Севги. Севги. А буларчы? Булар да Топуз. 2700 экен. Кожезаменители. Фирменный обувьтар экен да, 2700 экен. 2160 сом болуп калат скидкасы менен. А буларды айтып койсоңуз. Булар летний Азыр, вариант, жаңы келген, летом и азыр дагы кийсе болот. Размер 2700дөн 2160 сом болуп калат скидкасы менен. 160 сом. А мужскойлор дагы барбы? Мужскойлор бар. Булар дагы бир карайлы. Бааларын айтып берип койсоңбу? Булар деле кожаный, 4320 сом болсо, 20% скидкасы менен 3455 сом болот. 3000. Фирма UC Fashion, Айвес деген фирмалар, Филос, Топуз. Могу бар Кыргызстандын кожасынан жасалган. Кыргызстан, производство Кыргызстан, кожасы Турция и Бишкекте жасалат бул обувьтар. А материал Турцияныкы? Материал Турция, кожа Турцияныкы. Сделано Бишкекте? Да. Бишкекте жасалган. Производство Бишкек. Канча сом экен? 4670, 20% скидкасы бар булардын. 20% скидкасы менен. Мына жогорудагы туфлилерчи, азыр ушулар эме болуп атат да, актуальный болуп. Fashion, аябай удобный, повседневкага кийсе болот. 4320 сом баасы, 3455 сом болот скидкасы менен. 3455 сом болот экен. А бул обувьтарчы? Бул обувьтар деле ошол фирмадан, качествосу жакшы, кожасы аябай жумшак и баасы деле. 4300, 20%. Детскийлер канча болуп атат? Детскийлер 1890 сомдон, 20% скидкасы менен 1510 сомдон. И андан арзаныраактары дагы бар. Например, биздики кичинекей жаш балдардыкы, 5 жашка чейин, анан андан өйдө 30-размерге чейин, анан андан өйдөсү 35-размерге чейин, кийин анан подростковый размер болуп, 36дан 39го чейин размер болуп бөлүнөт. Мынакей. Балдардын, мына, подростоктордун эмеси, кроссовкалары канчадан? Булар уже 40-й размерден 44-й размерге чейин, в основном 44, 45ка чейин болот да иногдачы. Только в основном у нас 44ге чейин келет. Булар деле баасы арзан эле болуп калат скидкасы менен. Терлетпейби бутту? Бутту Жакшы элеби? терлетпейт. Летний вариант, дышащий материал. Дыш, жакшы экен. Мындай летний тапочкалар бар экен. Канчадан болот булар? Тоже кожа. 620 сом экен, э? Ооба, 620, 540. Эркектердики. 540, 620. Аялдардыкычы? Шлепанцы. 780, 540. Буну эки пара ала турган болсо, например, экөөнү ала турган болсо, 620 сомдон же бирөөсүн арзаныраак, бирөөсүн кымбатыраак ала турган болсо, экинчиси Подарок. Нет, экинчисине 50% скидкасы. Тапочкалардын экинчи жубуна 50% экен. Мындай аябай жакшы, бышык болот э булар, сапаты жакшы болот. Жакшы, производство Турция. Турцияныкы экен. 515, 540. Детский кожаный обувьтар канча болот экен? Детский кожаный обувьтар бир аз кымбатыраак, бирок за счет ичи ортопедический болгон үчүн ценасы приемлемый эле, 20% скидкасы менен 2575 сом болот. Ортопедический экен да стелкалары. Ичи кожаный, стелкиси кожаный, полностью кожа, качествосу жакшы, сыпаттуу. Жакшы экен. Мынакей, эркектердин бут кийимдери канчадан? Кожабы? Кожаный. 5400 дейт. 5400дөн 20% скидкасы менен 4320 сом болот. 4320. Буларчы? Подростковый размер, 36дан 39га чейин туфлилер. Кожа э? Кожаный. Канча экен булардын баасы? Булардын баасы 5290, 20% скидкасы менен 4330 сом болот. Булар дагы по фирмам бөлүнгөн үчүн баалары ар кандай болот, фирмасына карап бөлүнөт баасы дагы. Бул кайсы фирманыкы? Классика деген фирманыкы. Кандай? Классика деген. Классика. Муну Сапаттуу болот аябай. Бул жерде 45, 47-размерлери бар. 4900 сом экен э? 4900, 4990, 20% скидкасы менен 3990 сом болот. 3700, 3705, 4830. Буларга дагы 20% скидка э. Баардыгы кожадан, кожа, таза кожадан экен. Ар кандай фирманыкы, Турциянын э? Турциянын фирмалары экен. Мыналарчы, мына көк? Булар дагы 20% скидкасы бар, 7360. Фирмасына карап бөлүнөт. Например, мужскойдо итальянский варианттар дагы бар, модель итальянский, бирок производство. Могулар бар, например, 10 580 сом болот, 20% скидкасы бар. Булар производство Турция, бирок так как за счет модель итальянский болгон үчүн и стелкиси полностью кожаный. Булардынчы подошвасы да аябай жакшы.